Жалпы элдик каналдын көрүүчүлөрүнө ысык салам жолдойбуз. Достор, мына жаз келип, буюрса, стройка иштери дагы баштады. Ошол себептен биз дагы мына бул чыгарылышта сиздерге, достор, ушундай сонун дарбазалардын бааларын чагылдырып берели деп чечтик. Ал эми азыркы учурда биз, достор, Ош шаарында Ноокатский подъемдо турабыз. Тагыраак айта кетейин, бул дарбаза саткан жердин адресин сиздерге түшүндүрүп берейин. Мына бул Ноокатский подъем, Мамыров көчөсү ака. Ооба. Мамыров көчөсү. Бул жерде болсом МП заправкасын билесиздер. Бул жакта болсом Давуд автосервис бар экен. Мына ошого напротив турган жерде эле мына акабыз, атыңыз ким эле ака? Билимбек ака ушундай сонун дарбазаларды сатат экен, достор. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө сонун кылып түшүндүрүп айтып бересиз, бааларын айтып бересиз. Биринчи мына дарбазаңыздан баштайт окшойбуз анда. Бул дарбазанын узуну 4,45 чыгат, бийиги 2,70. Листтин толщинасы, листтин калыңдыгы 1,6лык. Акчасы 75 000. Акчасы 75 000. Ооба. Ширинасы 4 45. 4,45, высота, бийиктиги 2,70. 2,75. Ушундай. Бардык дарбазалардын стандарты ушундай, э? Стандарт ушундай болот. Анан кийин, мисалы, ар ким өзү каалаган размерде жасап бер деген болсо, сиздер жасайсыздар, э? Ооба. Өзүңүздөрдүн цехиңиздер бар. Бар, бардык. Жеткирип берүү жагы кандай? Алып барып орнотуп беребиз. Алып барып орнотуп бересиздер. Кайсыл жерлерге чейин? Шаардын тегереги. Шаардын тегереги. Кызыл Кыя, буягы Жалал Абадка чейин. Демек, түштүк регионун полностью баардык тейлейбиз десеңиздер болот экен, туурабы? Кызыл Кыя, Ноокат, бул жагы Жалал Абадка чейин болгон болсо, Ош область, Жалал Абад областты коркпой чала берет экенсиздер, достор. Азыр буюрса мына баардык ушул жерде турган дарбазалардын бааларын сиздерге айтып беребиз. Размерлерини жана кызмат цехтери жөнүндө дагы бир эки суроо беребиз. Эгерде сиздерге туура келген болсо, албетте Билимбек агалар менен байланышып сүйлөшөсүздөр. Бунун баасын 70 000 дедиңизби, э? 75. 75 000, э? Арзандатуу барбы? Бар. Бул эмнелер керет? 75 000ге мына калиткасы бар экен, э? Стойкасы баардык, күлүчү, замогу. Үстүндөгү аркасы кирбейт. Алып калат. Ал бул примерный неме экен да? Дарбазанын өзү. Дарбазанын өзү, э? 75 000 сом экен, достор. Темирдин калыңдыгы 1,6лык. 1,6лык экен. Бул дарбазаңыз кандай? Бул 65 000. Бул деле размери ошондой эле. Размери баардыгы бирдей, темирдин калыңдыгы деле бирдей. 1,6. Калыңдыгы 1,60, бийиктиги 2,70, 2,70, туурасы туурасы 4,45 экен, а? Краскалары сонун жасалыптыр, э, гүлдөрү дагы. Ооба. Бул сиздер гүлдөрүнөн бери өзүңүздөр жасайсыздарбы? Өзүбүз жасайбыз баардыгын. Өзүңүздөрдүн цехиңиздер бар, э? Цех бар. Жакшы. Демек, биринчи кол экен да, урматтуу көрүүчүлөр. Ортомчулар жок, э? Түздөн түз усталардын өздөрүнөн алат экенсиздер. Эгерде Билимбек байкелерден дарбаза алсаңыздар. Так, бул дагы эле бунун узундугу узунураак го, же ошондой эле? Бирдей эле, бир аз баягындай түсү серый болгондуктан чоңураак көрүнө берет. Бунун баасы канча? Булар 53 000. Булар 53 000. Эмнеси айырмасы? Темирдин Айырмасы калыңдыгынанбы? Бирдей, себеп фасону жөнөкөй. Классический деп коелу. Буга азыраак эмгек талап Эмгек. кылынган да, э? Бул мисалы гүлдүүлөргө көбүрөөк убакыт кеткен болсо, буга мындайраак, э? Ооба. Темирдин калыңдыгы, сапаты жагынан, значит, ошондой эле, эч Баардык айырмасы жок, э? Бирдей. Бирдей. Канча дедиңиз? Булар 53 000. 53 000 сом экен, достор. Арзандат канча кылып бересиздер ушуну? Келсин, сүйлөшөбүз. Канча? 45 000ге болобу? 50гө. 50гө? Болду, 50 000 болот экен. Так, булчу? Булар калиткасы ичинде 3,5 метрлик. Көбүнчө шаардыктар коет. Буларда эмне, калиткасы жок беле? Өзүнчө. Бунуку ичинде. А, мынандай ичинде дең. Воротанын ичинде. Түшүндүм. Мынау экен да, эмне, э? Ооба. Бул канча баасы? Булар 48 000. 48 000. Булар шаардыктар коет дегенде, жанагындай жерлерге коюлат экен да, полностью, мындай, түшүндүм. Булчу? Булар 70 000. Булар 70 000. Бунун дагы гүлдөрү бир аз сложныйраак экен. Мыяктары дагы ушундай, стойкалары кирет дедиңиз, кошулат дедиңиз, баасына? Стойкалары баардыгы размер ичинде. Размери ичинде дейт. 70 000 сом экен, достор да. Жакшы. Бул жагыңыздагы даларды эми көргөзөйлүбү биякты дагы? Ооба. Бу жерди эмне жасап атасыздарбы, краска Бул кылып? Краска кылып атабыз, жаңы эле бүттү. Сиз өзүңүз краска кыласыз ушул Мен жерде? өзүм краска кылам. Жакшы. А гүлдөрүнчү, гүлдөрүн ким кылат? Цехте башка усталар бар Усталар да? бар. Усталар жасайт. Мынаңыз чоңурактай го же бул дагы эле ошондой элеби? Размер баардыгы бирдей. Размер бирдей дедиңиз, а? Мунун баасы канча? Бул 65 000. 65 000 сом. Ака, мынабы азыр бааларчы 50 000, 60 000 болуп атпайбы? Эми ар кимдин чөнтөгү ар кандай да, калыңдыгычы. Анан бирөөлөргө балким бюджетный вариант керек болгон болсо, 20-30 миң сом дегендер дагы жасалабы сиздерде? Жок, азыр андай жок. Ага металлдын өзү деле келбейт, чын чынына келгенде. А? Мисалы, темирди жукараак кылып деген нерселер болобу? Болбойт. Некачественный, сапатсыз болуп калат да. Сапатсыз болуп калат. Минимум ушу 50 000 сомдон. 50дөн жогору. 50дөн жогору расчет кылат экенсиздер да, эгерде дарбаза алып коем деген болсо, көрүүчүлөр, Так, баасын айттыкпы мунун, э? 65 000. 65 000 экен, достор. Мындай булар эми чыгып кетпестир, туурабы? Чыкпайт. Сварка жакшы, сварка кармайт, клей эмес. Клей эмес. Сиздерде көбүнчө кандай кардарлар келип, заказ Көбүнчө өзүнүн бизге дизайны менен келип заказ берсе керек, менимче, көбүнчөсү. Ооба, ал жагын карап, усталар менен кеңешип жасап беребиз. Канча убакытта жасап бересиздер? Бир апта. Бир апта? Жума, ооба. Узарып кетпейби? Анан көбүнчө усталарга бир апта, 10 күн деп коюп, бир ай узарып кетет го негизи. Андай болгон эмес, болбойт дагы. Болбойт, э? Сиздерде жоопкерчиликтүү иштейсиздер, кардарлар менен бир жума деген болсоңуздар, демек, бир жума, э? Бир жума. Бир жума деди, 5 күнгө чейин ушундай. Жакшы. Булчу? Бул жанагындай эле 3,5 метр. Адам кирчү эшиги өзүндө. 48 000. 48 000 экен, достор. Эми краскасынын сапаты боюнча бир нерсе айтайын десем, мен өзүм жакшы түшүнбөйт экенмин краска боюнчачы. Сиздерге ишенебиз да. Ооба. Сапаты жакшы деп атасыз, туурабы? Темирлер дагы калыңдыгы жакшы экен. Бул мыначы, мынасы? Бул 65 000, бул дагы. Бул 65 000, размери ошондой эле, түсүнү байкадыңыздар, достор. Золотистый, коричневый экен рамкалары. Ооба. Ортодогу ушундай Мокрый асфальт типа. Мокрый асфальт түстүү экен, э? Бул дагы мокрый асфальтта түстө боеп атат окшойсуз, э? Ооба. Бул ички жагы экен, э? Арткы бет. Арткы бети. Вообще бул жерде канча, бир 15 түр бар окшойт, а? Ооба, бир 20га чейин бар да. Так, мына стойкалары экен, ака. Стойкалары канчалык темирлер? Канча? 10го 10 болот, толщинасы экилик болот. Толщинасы экилик, 10го 10 темир. Ооба. Бул стандарт, элдин баардыгы эле, башка усталар дагы эле ушундай коюшатпы же? Баардыгы эле ушундай коет го дейм. Баары эле ушундай, э? Ушундай болот, э? Анан калыңдатып коюп бергиле десе, сүйлөшүп олор менен болот. Бирок калыңыраак коюштун кереги барбы же ушул жетиштүүбү? Жетиштүү өзү. Жөн эле акчаны Расход. Эме расход, бир ашыкча эле. Стойкалар демек баары стандартта бирдей туурабы? Стандарт, Ушул жерден эле дарбазаны алат, алып туруп любой эки стойкасын бересиздер, э? Ооба. Жакшы. Бунубуз канча? Булар 70 000. Булар 70 000 экен, достор. Мына ушул нер типа камин болуп жасалыптыр да, таштай Ооба. болуп, а? 70 000 экен. Канча болот ушул? Чыктылар да. Канча түшүп бересиз? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а? Кишилер келсин. Жолунда кылып беребиз. Арзандатып берет экен, достор. Телефон номерлерине, мына, Билим байкенин телефон номерлерин албетте видеонун акырына коюп коебуз. Өздөрү менен дагы кээ бирки мен сурабай калган суроолор болгон болсо, бересиздер. Бул канча? Булар 65 000. Бул 65 000, э? Ушул да жакшы экен, э, мындай скромный, однотонный. Жөнөкөй. Жөнөкөй, баасы дагы 70ке караганда арзан. Значит, 60 миңге Сапаты берет. дагы жакшы. Сапаты дагы жакшы окшойт, а, мокрый асфальт. Значит, 60 миңге алса болот экен. Так. Булчу? Булар 70 000. Бул да жакшы жасалыптыр. Бул жакшы жасалган. Кыргыздын Кыргыздын орнаменти. Орнаменттерин коюп жасапсыздар да, э? Бирок бул жагы жөнөкөй эле экен го, арзаныраак кылбайсыздарбы буну? Бир эле мына неме коюптур да, оймо чийме. Сүйлөшөбүз. А? Келсин клиенттер. Жакшы. Булчу, ака? Булар 55 000. 55 000, а? Ака, анан дагы бир немени сурабай калыптырмын. Установка бесплатный ичинде болот да? Ичинде баардыгы. Доставка дагы ичинде. Доставка ичинде. Мисалы, Кызыл Кия, Ноокат, Жалал Абадтан заказ кылса дагы эле кандай Алып доставкасы? коюп беребиз. Акчасычы доставканын? Ичинде. Кошумча төлөбөйт эчтеке, э? Кошумча төлөбөйт. А мынабу немесинчи, аркасын кылып бергиле деген болсо кандай? Жок, аны жасабайбыз. Сиздер жасабайсыздар, э? Аны өзүнчө Биз уста. жалаң дарбаза. Дарбаза, э? Көрдүңүздөр, э, достор, доставкасы, барып установкасы бесплатный ичинде экен, э? Барып өзүңүздөр ошо эки жакта стенкага коюп, как положено бүтүрүп, полный дарбазаны ишке киргизип кайтасыздар, э? Жакшы. Мунун баасычы? Бул өтө жөнөкөй экен, а? Жөнөкөй. Бул 55 000. 55 000 сом. Хорошо. Билим ака, сизге чоң рахмат. Убактыңызды бөлүп, алтындай болгон убактыңызды биздин көрүүчүлөрүбүзгө ушу дарбазаларыңызды айтып бергениңиз үчүн чоң рахмат. Рахмат. Кардарларыңыздар көбөйсүн. Бул жакта Билим акалардын визиткасы экен, достор. Номерлерин айта кетейин: 0776 83 01 23. Үч номер тең иштейт, а? Иштейт. 0558 83 01 23, 0509 83 01 23. Видеонун астына дагы WhatsApp бар ушул номерлерде. Бардыгында. Бардыгында WhatsApp бар экен, достор. Ссылкасын коебуз. Ссылканы басып туруп эле сразу WhatsAppка өтүп кетсеңиздер болот. Инстаграм дагы бар. Инстаграм дагы бар экен. Ворота KG Ош дейт. Ошол эми, достор, Билимбек агалардан дарбазаны заказ кылыңыздар, сүйлөшүңүздөр, келиңиздер. Үйүңүздөргө сонун кылып дарбазаны коюңуздар. Жакшылыктарда көрүшкөнчө.